Дагы bir uçaktın kıyraşı, bir uçak kıyrap, anda 5 adam mert ketdi. 9-cı qabattan qulagan kızdı okuucu bala tosup aldı. El aralık izleyde жүргөн жанам Түркиядан кармалып Кыргызстанга жеткирилди. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Жеңиш күнүндө Бишкектин чоң ортосунда өтө турган аскердик техникалар. Парад 8 майда Бишкектин Ала-Тоо аянтында өтөт. Коргоо министрлиги ага абадан коргонуучу эң алдыңкы С-300 жана С-125 зениттик ракеталык комплекстери катыша турганын билдирди. Алар баллистикалык жана аэродинамикалык буталарга соккурууга жөнөмдү. Кошумчалай кетсек, парадка Кыргызстандын авиациялык абадан коргонуу системалары жана канттагы Россиянын авиабазасы катышат. Бул жолку жеңиш парады Кыргызстандын тарыхындагы эң ири парад болуп калат. Былтыр анын ордуна жеңиш аянтында митинг реквием өткөн. Белгилей кетсек, 9 майда Бишкекте өчпөс полк иш-чарасы өтүп, орус жана кыргыз эстрада жылдыздарынын катышуусунда концерт болору күтүлүүдө. Эл аралык издөөдө жүргөн жаран Түркиядан Кыргызстанга жеткирилди. Диний кастыкты козуткан материалдарды таратууга чектелип, эл аралык издөөдө жүргөн кыргызстандык Түркиядан кармалды. Бул туурасында Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалымдалгандай, 2012 жылы жаран диний кастыкты козутууну жараткан материалдарды таратуу иш-аракеттерди кылып, Ош облусунун Арабан райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 332 беренеси менен кылмыш иши козголгон. Ал эми шектүү изин жашырып качып кеткен. Эл аралык издөөгө алынган. Шектүү 2006 жылдан тартып Хизбут Тахрир экстремисттик уюмунун активдүү мүчөсү экендиги жана мурун соттолгон экендиги аныкталган. Такталган маалыматтар боюнча издөөдө жүргөн жаран 1978 жылы туулган жаран. 2012 жылы Орусияда, 2016 жылдан бери Түркияда изин жашырып жүргөн. Бирдиктүү иш-аракеттердин натыйжасында 24 апрелде ал Түркиядан Кыргызстанга жеткирилди. Учурда иликтөө иштери жүрүүдө. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, саа карабага карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 915 126 73 29. Трамптын чабарманы Путин менен жолугушууга чейин Арбатта кыдырды. Трамптын атайын чабарманы Стив Витков президент Владимир Путин менен жолугушуу алдында Москванын Арбатын кыдырып чыкты. Тасманда Витков жубайы Лорен Рапорт менен эски Арбатта сейилдеп, Орусиянын Түз инвестициялык фондунун башчысы Кирилл Дмитриев жана анын жубайы Наталья Попованын коштоосунда бара жатканын көрсөтүлгөн. Эгемендүү иликтөөлөрдүн маалыматына ылайык, Дмитриевдин жубайы Попова Путиндин кызынын жакын курбусу. Булак РБК. Таиландда учак кулап 5 киши каза болду. Таиландда учак сууга кулап 5 киши каза тапты. Бул тууралуу Тай телеканалы кабарлаганын ТАСС жазды. Маалыматка караганда, чакан учак Таиланддын Пхетчхабури провинциясындагы Бангкоктон 160 чакырым алыстыкта жайгашкан курорттук шаарда кулаган. Тай BBC белгилегендей, DH-400 Twin Otter учагы Таиланддын падышалык полициясына тиешелүү жана парашют менен секирүүгө даярдан үчүн колдонулуп келген. Учурда Таиланддын авиация кызматы жана полиция авиакырсыктын себептерин аныктап жаткандыгы айтылды. 9 кабаттан кулаган наристени окуучу тосуп алды. Домодедоводо 12 жаштагы окуучу бийиктиктен кулаган наристени куткарып алды. Ал 9 кабаттан кулап бараткан баланы байкап, чуркап барып тосуп алган. Өмүрдү сактаган бала Амир Абачев 6 класстын окуучусу. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканым себеби биз ошол балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге
каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат. Сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коңуздар. Сиздерге аябай суранабыз. Ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12 000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталарым бар, өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен котором дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү. Ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот. Сиздерден суранабыз. Ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган. Колдору да ушундай болуп кетти. Операцияга барсак 12 000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушулга барып калсак, бул балам келечеги алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен дейм. Мектепке барса экен дейм. Кайрымдуулук кылып коңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем. Ben için al gerçek Kırgız dili manini. Ankeni bulacak Kırgızstan devleti. Кыргыз тили мен үчүн маанилүү. Стамбулдук түрк кызынын видеосу коомчулукту суктандырууда. Кыргыз тили маанилүү анткени бул жер Кыргызстан. Мындай билдирүүсүн 5 ай мурун Кыргызстанга келген түрк кызы айтты. Социалдык баракчанын колдонуучулары Арстан аттуу фотографтын видеосу менен бөлүшүп, жылуу пикирлерин калтырышууда. Тасмада эски борбордук аянтта майрамдык иш-чарада жүргөн кыздын сүрөткө түшүп жаткандыгын көрүүгө болот. Анда Юсра аттуу кыз фотограф менен баарлашып, Кыргызстанда орусча эмес, кыргыз тилинде сүйлөө ал үчүн маанилүү экендигин билдирген. Ошондой эле ал Стамбулдан 5 ай мурун келгендигин айтып, кыргыз тилин өздөштүргөндүгүн кошумчалаган. Kırgızca soru verirsem bana emni için Rusça cevap verirsin. Sonun. Yakşı okunuz. Noruz bayramınız menen. And some other fruit. This is the rice from Batken province. This is a very good quality. It's called and also we do the cosmetical preparations made of It's rice. Japonica or Indica? Indica? Indica rice. Indica the No? It's a local. It's a local. No, I know. rice. But there are two species. Ben ekile türün bilem de. Indica degende başkasını. Круглозерный, да? So this is the round Üç form türü of var, the premium. range, and this is premium class range. Для плова, для плова. Слово длиннозерный So булдагы. you can see Тез ашка анан гарнирлерге болот. Сүттүн кабыкчасы тазаланган эмес дагы бүт пайдалуу витаминдерди сагат. That's why I asked. Аны жакта дагы. Для плова. Длиннозерный, да? Чего ошондо? Длиннозерный. Үч түрү бар. Үчөөгүн алам эмеске берем. Барып үйдөн тамак кызып. So this is the gift to you. Thank you. You know what? Actually, I'm from Hunab channel.